Коронавируска каршы бир топ убакыттык карантинден кийин Түркияда жайкы туристтик сезон ачылды. Түркиянын деңиз жээктериндеги шаарларда отелдер эс алуучуларды кабыл алууга даярданууда. Анталия шаарындагы 5 жылдыздуу отелдер да бул жылы жайкы сезонго жаңыдан бир дем күч менен кирди. Коронавирус дарты дагы ортодо бар болгондуктан сөзсүз түрдө коргонуу эрежелерин сактоо баарынын милдети. Андыктан бүтүн Түркия боюнча отелдер үчүн мамлекеттен жаңы бир эрежелер, жаңы шарттар талап кылынууда. Эң негизгиси тазалыкты тыкыр сактоо, гигиеналык эрежелерге көңүл буруу. Odalarımız her check-out sonrasında yeni misafire sunulmak üzere. Bölmeler gözümölüge toluk alınıp, 24 saat boyu blokka koyulat. İçiye dizinfeksiyalanıp, jildetilip, kardarlar girgenge çeyin piçet koyulup jabuk turat. Konuktor bölmeler girerge 12 saat kalganda ozon teknologiyası menen tazalanıp, gelgende eşigin açabız. Alemi bufetlerimizde, aşkanalarımızda revizyaga alabız. Türkiye'nin aşçılık ruhsatıbızın negizinde aşkanamızda tamagaçtardı bışıruuda. Tabaktarga koyuda aşçılarımız ar birine özünçö teylöö жүргүзөт. Büfelerde yemekleri tabağa alma işlemimizi. Bölmelerdi bat-battan jeldetip turuu, için taza karmoo, dezinfekциялоо. Мындан сырткары ашканада да аралыкты сактоо, идиштерди бир гана жолу колдонуу жана башка тиешелүү болгон бардык эрежелерди сактоо ар бир отелдин көзөмөлдөө чийиши. Ал эми отелдеги бассейндерди да маал-маалы менен хлордоп суусун алмаштырып туруу керек. Хлор эткили бир дезинфектан өзөлүгү ташыдыгы үчүн хлор менен тазалагандык үчүн бассейндерибиз ишенимдүү. Анткени сууларын маал-маал менен алмаштырып турабыз. Бул кырдаалга байланыштуу. Ага саналуу гана кишилерди кезеги менен киргизүү керек. Мындан тышкары куткаруучулар да айланасында даяр турушат. Анталия шаарынын Кемер районундагы Дайма деп аталган 5 жылдыздуу отель көп жылдардан бери өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Анда эс алуучу, спорт менен машыгуу жайлары жакшы жолго коюлган. Майыптарды да жыл сайын кабыл алып, аларды тейлөө үчүн атайын кызматтары бар. Bu kış sezonunda Türkiye Engelliler Federasyonu. Bu sezonda Türkiye'nin Mayıptar Federasyonu menen birlikte atelizde jaatuu işçerasını uyuşturdu. Başka butuğulu soğuk jarandar sıyaktı ile Mayıptardağı oşunda ile es aluuga akılуу деп, алар үчүн бөлмөлөрдүн санын дагы арттырдык. Ар бир жылы болот турган кызыктуу иш-чаралар, көңүл ачуучу кечелер ошондой эле бул сезондо да уланат. Аквапаркыбыз, деңиз кызы көрсөтмөлөрү, кечинде көбүк кечебиз, анимациялык кызыктарыбыз бардыгы бар. Бардык конокторубузга көңүлдүү эс алуу сезонун каалайм. Дайыма сонун, дайыма бактылуу болуңуздар. Социал месафе ве изоляцион куралдарына уярак жыл сайын жайкы туристтик сезондо башка өлкөлөрдөн жана жергиликтүү туристтерди кабыл алуучу Түркия быйыл дагы коронавируска карабастан эс алуучуларды кучак жайып тосуп алууга даяр болду. Клара Кудайбергенова, Синан Акинер, Түркия, Анталия шаары.